Калп инсандан калган менен айрылып, ачуу жаштар ичибизден жай сызып, Айтматовдун китебинде жашаган каармандар келди бүгүн кайрылып. Баскан жолу өйдө ылдый ак-кара, баласынан айрылган күн капкара. Тагдырына капаланса таш чайнар, тишин кайрап, унутуна так бара. Ырыс кутун койгон үчүн тепселеп, Ысмайылга Сейде турду бетме бет. Кыңгыр ишиң 40 күн өтпөй билинет, көп сурады адамдыктан кетпе деп. Турмушуна таамай октор атылган, Танабайга Күлсарысы шашылган, Султанмурат Мырзагүлдүн сүйүүсү алакандай жүз аарчыга катылган, Ильяздын кош канаты кайрылган, Асель болчу бүт турмушу жайкылган. Махабаттын сыноолорун карачы, Бегимай да Раймалдан айрылган. Балалыктын балдай таттуу элесин, баяу сезим байлап өткөн денесин, Даниярдан Жамиланы кызганды, Сейит дагы сүйгөн эле жеңесин. Даалай бакыт кош теректин шакташы, Дүйшөн агай жакшылардын сапкашы. Эсил кайра Толгонайды көргөндө эске түшөт Майсалбектин шапкасы. Бул ишимди туура тапты жерине, боорукер жан, эң жакшынын сен элең. Бук энени атканыңа таарынып, балык болуп сүзүп кетти неберең. Маңкурт болду жоломандай балаңар, мындай ишти көргөн эмес бабаңар. Эне бейит Казангаптын үмүтү Эдигейди ээрчип келет, караңар. Көкөлөтүп сактап келген улутун, кимдер билбейт алп батырдын мунусун? Жараткандын улуулугун далилдеп, жазып чыкты Чыңгызхандын булутун. Кыдырамын бүт кааланы бактарын, көз ирмеме карап чыгам шактарын. Колдорума тийген менен алмалар кызыл алма болбой жатат тапканым. Акпай жатса өзөн суунун булагы, адам үчүн эң кымбат сурады. Арсен Жообарс, Аликөөнө катарлаш, акырында тоолор дагы кулады. Адамзатка азык болуп жазганы, адам болуу эң кыйын деп айтканы. Чыңгыз өлбөйт деген менен баары бир чындык экен чыккан күнгүн батканы. Миң түндөрү көз жашымда көлдөтсөм, мыйзам ушул, айла барбы көнбөстөн? Чыккан күндүн өчпөгөндөй жарыгы, Чыңгыз атам жашай берет өлбөстөн. Чыккан күндүн өлбөгөндөй жарыгы, Чыңгыз атам жашай берет өлбөстөн.